Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Gmail почтадан кат жазуу боюнча болмокчу. Gmail почтадан кат жазуу үчүн биз приложениядан ошол Google'дун сервистерине киребиз. Google'дун сервистерине кирүү үчүн ушул жерди басабыз. Басканыбызда бул жерде Gmail деген ушундай значоктогу приложение бар. Gmail почтабызга кирүү үчүн ошол приложенияны басканыбызда бизден төмөнкүдөй болуп ачылат. Бул жерде азырынча биздин почтада эч кандай кат жок экен, мына кат бар экен. Келген каттар ушул жакта болот. Ал эми бул жерде өзүбүздүн аккаунт жазылып турат. Эгерде бул жерде башка аккаунт жазылып турса, анда өзүбүздүн аккаунтту кошуу үчүн ушул аккаунт белгисин басабыз. Басканыбызда ушундай болуп чыгат. Бул жерден добавить аккаунт дегенди басып, өзүбүздүн аккаунтту кошуп алсак болот. Добавить аккаунт дегенди басканыбызда ушундай сервистер чыгат. Бул жерден биз Google дегенди тандайбыз. Google дегенди тандаганыбызда бизден төмөнкүдөй барак ачылат. Телефон өзүн өзү проверка кыла баштайт. Проверка кылганча бир аз күтүп турабыз. Өзүн өзү проверка кылды. Андан кийин телефон бетинде блокировканы сурайт. Блокировканы ачканыбызда телефон өзүн өзү текшере баштайт. Текшерип бүткөнчө күтөбүз. Андан кийин бул жерге өзүбүздүн электрондук почтанын адресин жазабыз дагы. Далее дегенди басканыбызда бизден пароль сурайт. Аккаунтубуздун паролун жазсак, биздин өзүбүздүн аккаунт кошулат дагы. Жанагы жерден өзүбүздүн аккаунттун белгиси чыгып калат. Ушундай болуп, эми биз почтадан кат жазуу үчүн бул жерде написать деген белги турат. Ушул написать деген белгини басабыз. Басканыбызда бизден төмөнкүдөй барак ачылат. Бул жерге кимге кат жаза турган болсок, ошол адамдын электрондук почтасынын адресин жазабыз. Тема деген жерге каттын темасын жазабыз. Текст сообщение деген жерге каттын мазмунун жазабыз. Ал эми бул катка кандайдыр бир файлды тиркеп жөнөтө турган болсок, өйдө жакта ушул скрипканын сүрөтү бар. Ошол скрипканын сүрөтүн басканыбызда бизден ушундай меню чыгат. Бул жерден прикрепить файл дегенди басып, биз кайсы бир файлды жөнөтө турган болсок, ошол файлды бул жерге прикрепить этип коебуз. Эгерде Google дисктен ссылканы тиркей турган болсок, ставить ссылку на диск дегенди басабыз. Азыр биз бул жерден прикрепить файл дегенди басканыбызда бизден төмөнкүдөй болуп чыгат. Недавние документы деп чыгат. Биз өзүбүздүн документтерге кирүү үчүн бул жакта өйдө жакта 3 сызык бар. Ошол 3 сызыкты басканыбызда бизден ушундай менюлар чыгат. Бул жерде телефондун памяты менен флеш-картанын памяты чыгат. Биз документтерге кирүү үчүн, эгерде документтерибиз, файлдарыбыз флешкага сакталган болсо, анда флешканы тандайбыз. Флешканы тандаганыбызда флешканын ичиндеги бардык папкалар чыгат. Бул жерден мисалы ушул папканын ичиндеги кайсы бир документти жөнөтө турган болсок, ушул папкага киребиз. Папкага киргенден кийин мисалы бул жерден мисалы кайсы бир документти жөнөтө турган болсок, мисалы ушул документти жөнөтө турган болсок, ошол документти тандайбыз. Тандаганыбызда бул жака ушундай болуп жүктөлөт документ. Жүктөлүп бүткөнчө күтүп турабыз. Жүктөлүп бүткөндө ошол жерден X деген белги пайда болуп калат. Демек, бул документ электрондук почтабызга прикрепление болду. Эми бул жерге адрести жазабыз дагы. Катты жөнөтүү үчүн бул жерден отправить дегенди басып коебуз. Ушундай кылып электрондук почтабыздан каттарды жөнөтсөк болот. Ал эми келген каттар бул жакта турат. Эгерде бул жерде бардык почтага азыр биздин почтабызда бардыгы болуп 9 кат турат экен. Демек, биздин почтага
9 кат келиптир. Эми бул жерден 3 сызыкты баса турган болсок, ушундай менюлар чыгат. Бул жерде мисалы важные файлдар келген каттар, бир кат жөнөтүлүптүр почтадан. Бул жерде исходящие кеткен каттар, бул жерде черновикке сакталган каттар турат. Ал эми вся почта дегенде бардык каттардын саны турат. Ал эми бул жерде спам дегенде спамга түшкөн каттар турат. Ал эми корзина дегенде өчүрүлгөн каттар түшөт. Бул жерден өчүрүлгөн каттарды өчүрүп таштасак болот. Биз почтадан катты өчүргөнүбүздө ушул жака келип түшөт. Ал эми бул жерден мисалы керексиз катты өчүрө турган болсок, ошол катты басып турсак белгиленет. Белгиленгенден кийин өчүрүү үчүн өйдө жакта корзинанын сүрөтү бар. Ошол корзинанын сүрөтүнө бассак, бул кат өчтү, бирок өчкөн менен бул кат корзинага барып түшөт. Азыр биз корзинаны көрүү үчүн ошол 3 сызыкты басабыз. 3 сызыкты бассак, мына корзинада бир кат турат. Демек, корзинаны тазалоо үчүн корзинаны тандайбыз. Корзинаны тандаганыбызда ушундай болуп чыгат. Бул жерден очистить корзину дегенди басып өчүрүп койсок болот. Басканыбызда бизден дагы бир ирет сурайт, өчүрөйүнбү, тазалайынбы деп очистить дегенди басып коебуз. Демек, биздин корзина тазаланды. Ушундай кылып электрондук почтадан каттарды жөнөтсөк болот.